Өзүбүздү текшеребиз деген сабактын лексикага арналган экинчи бөлүгүн баштайбыз. Биз бир сүйлөмдүн ичинде белгиленген сөздүн маанилешин таап жатабыз. Биринчи сүйлөм. Экологиянын бузулушу социалдык кыйынчылыктарга да себеп болот. Биз маанилешин издей турган сөз кыйынчылыктар. Оорчулуктарга себеп болот. Биринчи вариант. Жокчулукка себеп болот. Экинчи вариант. Кыйынчылыктарга ага маанилеш жакырчылыкка себеп болот. Үчүнчү вариант. Жана кемчиликтерге себеп болот. Бул төртүнчү вариант. Экологиянын бузулушу социалдык кыйынчылыктарга да себеп болот. Кайсы сөз менен кыйынчылыктарга деген сөздү алмаштырса болот, маанисин бузбай. Оорчулуктарга, жокчулуктарга, жакырчылыкка, кемчиликтерге. Албетте кыйынчылыктын маанилеши оорчулук. Мага кыйын болуп жатат, мага оор болуп жатат деп айтабыз. Кайсы бир контекстте буга татаал деген сөз да маанилеш болушу керек. Болушу мүмкүн. Бул жерде болсо оорчулук деген сөз бизге маанилеш болуп берет. Биринчи жооп туура. Экинчи мисал. Келгендер өз кеп кеңешин берип, жүйөлүү сөздөрүн айтышты. Кайсыл сөзгө маанилеш издейбиз? Жүйөлүү деген сөзгө. Жүйөлүү. Биринчи вариант. Жагымдуу. Экинчи вариант. Орундуу. Үчүнчү вариант. Жылуу. Төртүнчү вариант. Убактылуу. Келгендер өз кеп кеңешин берип, жагымдуу сөз айтты, орундуу сөз айтты, жылуу сөз айтты, убактылуу сөз айтты. Кайсы сөз жүйөлүү дегенге туура келет? Жагымдуу, орундуу, жылуу, убактылуу. Албетте, экинчи вариант орундуу деген сөз жүйөлүү деген сөзгө туура келет. Үчүнчү тапшырма. Айнуранын айтканы менде көп суроолорду пайда кылды. Бизди кызыктырган сөз айтканчы пайда кылды. Кайсыл сөз маанилеш болот? Көп суроолорду тапты, көп суроолорду жаратты, көп суроолорду пайдалуу болду, көп суроолорду чечти. Айнуранын айтканы менде көп суроолорду пайда кылды. Кайсы маанилеш? Тапты, жаратты, пайдалуу болду, чечти. Албетте, пайда кылды деген сөзгө маанилеш сөз бул жаратты. Жок нерсе азыр болуп калды дегенди билдирет, жалпы маанисин алганда. Пайда болду, жаралды. Пайда кылды, жаратты. Төртүнчү мисал. Акылман кыз өз атасын өлүмдөн сактап калган экен. Бул бир жомоктон мисал окшойт. Акылман кыз өз атасын өлүмдөн сактап калган экен. Сактап деген сөзгө кайсыл маанилеш болот? Жардам берип, жашырып, коргоп, таап. Сактап деген сөзгө кайсы маанилеш болот? Жардам берип, жашырып, коргоп, таап. Албетте, таап деген сөз, сактап деген сөзгө маанилеш болбойт. Жардам берип деген сөз дагы туура келбейт. Жашырып деген сөз балким контекстке логикалык жактан туура келмек. Акылман кыз өз атасын жашырып калган экен десе эч кандай мазмуну бузулбайт. Бирок сактап деген сөзгө маанилеш сөз коргоп. Себеби бул сүйлөмдө эмес, башка контекстте да колдонсо дагы коргоп деген сөз сактаптын ордунда колдонулат. Экөө маанилеш. Мисалы, жол эрежелерин билүү, мисалы, кырсыктан сактайт. Же жол эрежелерин билүү кырсыктан коргойт десе да болот. Бул эки сөз маанилеш. Кийинки мисал. Кечээ аба ырайы бузулуп, катуу шамал согуп турду.
Бизди кызыктырчу сөз согуп. Шамал сокту. Дагы кантип башкача айтса болот. Шамал сезилип турду. Шамал айдап турду. Шамал болуп турду. Шамал уруп турду. Кайсы вариант туура болот? Кантип айтабыз? Шамал согуп, шамал сезилип, шамал айдап, шамал берип же шамал уруп. Контекстке берип деген сөздөн башкалар туура келет экен. Шамал деген сөз менен сезилди, шамал сезилди, шамал айдалды, шамал урду деген сөздөр айкаша берет. Бирок кайсыл сөз согуп дегенге маанилеш. Албетте уруп деген сөз маанилеш. Шамал уруп турду. Шамал сокту, шамал урду деп айтабыз. Кийинки мисал. Кичине бала эмгектеп барып жердеги оюнчукту алды. Биз эмгектеп деген сөзгө маанилешти издейбиз. Биринчи вариант. Кичине бала сойлоп барып, кичине бала жөргөлөп барып, кичине бала аракет кылып, же кичине бала тез барып. Кайсыл сөз эмгектеп дегенге туура келет? Маанилеш катары. Бул жерде эки сөз талаш жаратышы мүмкүн. Биринчи вариант сойлоп, жана экинчи вариант жөргөлөп. Албетте тез аракет туура келбейт. Эмне үчүн сойлоп анан жөргөлөп талаш жаратат? Себеби деген экөө жакын мааниси өтө жакын сөздөр буларчы. Себеби сойлогон болот, мисалы жылаан сойлоп жүрөт деп айтабыз, Анан кээде сойлоп кетти деп да айтышы мүмкүн балалар, кичинекей баланычы, бас элек бала. Бирок чындыгында эмгектеп анан жөргөлөп деген бул экөө так маанилеш сөздөр, себеби мындай төрт аяктап басканда болот эмгектеп. Сойлоп деген эмне үчүн туура келбейт? Негизи сойлоп мындай боору менен жылганды айтат. Ал эми жөргөлөп, эмгектеп экөө маанилеш мындай төрт аяктап басат. Кийинки мисал. Бул изилдөө ишинде түрдүү ыкмалар колдонулду. Биз колдонулду деген сөзгө маанилеш издейбиз. Колдонулду. Пайда кылынылды. Пайда көрүлдү. Пайдаланылды. Үйрөтүлдү. Кайсыл сөз колдонулду деген сөзгө маанилеш болот? Колдонуу, пайда кылуу. Колдонуу, пайда көрүү. Колдонуу, пайдалануу. Колдонуу, үйрөтүлүү. Кайсыл вариант маанилеш болот? Албетте колдонулду, пайдаланылды. Колдонуу, пайдалануу. Бул маанилеш сөздөр. Азыр болсо биз карама каршы сөздөрдү таап көрөлүк. Буга чейин биз маанилеш сөздөрдү таптык, себеби бир маанини билдирген, бирдей мааниге ээ сөздөрдү таптык. Ал эми азыр болсо биз маанилери карама каршы келген сөздөрдү таап көрөлүк. Биринчи мисал. Макалада автор келечек жөнүндө терең ойлорду айткан. Бизди кызыктырган сөз терең. Ушул сөзгө кайсы сөз карама каршы маанини билдирет? Демек, терең. Биринчи анык, экинчи тайкы, үчүнчү баалуу, төртүнчү эски. Ойлонуп көрүңүз, кайсы сөз терең деген сөзгө каршы келет? Ачык, тайкы, баалуу, эски. Албетте тайкы деген сөз терең деген сөзгө карама каршы маанидеги сөз болуп эсептелет. Туура жооп экинчи сөз. Кийинки мисал. Мен жеке оюмду билдирип койсом. Биз карама каршы маанидеги издей турган сөз бул жеке. Варианттар. Биринчи жалпы, экинчи түрдүү, төртүнчү көп, бешинчи маанилүү. Кайсы сөз жеке деген сөзгө карама каршы маанини билдирет?
Дагы орусча айтабыз антонимдер деп. Негизи бул лингвистикалык термин болуп эсептелет антонимдер. Кыргыз тилинде деле көп убакытка чейин антонимдер деп колдончубуз да. Жеке деген сөзгө карама каршы келчү сөз албетте биринчи вариант жалпы. Жеке бир гана адамга тиешелүү, а жалпы көпчүлүккө тиешелүү. Ушул текстте жеке деген сөз туура келет. Мисалы, мен жеке оюмду эмес, биз жалпы оюбузду билдирип койсок деп да айтса болот. Бул карама каршы маанидеги сөздөр. Үчүнчү мисал. Сенин жардамың абалымды бир топ жеңилдетти. Бизди кызыктырган сөз жеңилдетти. Ушул сөзгө кайсыл сөз карама каршы маанини билдирет? Биринчи вариант оңойлотту. Экинчи вариант алмаштырды. Үчүнчү вариант татаалдатты. Жана акыркы вариант өзгөрттү. Кайсы сөз жеңилдетти деген сөздүн маанисине каршы маанини билдирет? Оңойлотту, алмаштырды, татаалдатты же өзгөрттү. Жеңилдетти деген сөзгө каршы маанини билдирчү сөз бул татаалдатты. Төртүнчү мисал. Небереңди ата энесинен ажыратып эмне кыласың? Алып кетпе, деди ал. Бизди кызыктырчу сөз ажыратып, ажыратуу. Небереңди ата энесинен ажыратып эмне кыласың? Алып кетпе, деди ал. Ажыратып, баш коштуруп, талашып, жашырып, бөлүп. Кайсыл сөз мааниси жагынан ажыратып деген сөзгө каршы келет? Албетте биринчи вариант баш коштуруп, ажыратып, баш коштуруп, башкача бириктирип деген сөз карама каршы маанини билдирет. Бешинчи мисал. Документтин эки вариантын карадык. Көп айырмачылык бар экен. Документтин эки вариантын карадык. Көп айырмачылык бар экен. Бизди кызыктырган сөз айырмачылык. Кайсыл сөз каршы маанини билдирет? Жакындык, толуктук, окшоштук же татаалдык. Кайсыл вариант айырмачылык деген сөзгө каршы келет мааниси жагынан? Жакындык, толуктук, окшоштук, татаалдык. Албетте окшоштук деген сөз айырмачылык деген сөзгө каршы маанини билдирет. Кийинки мисал. Экиге бөлүнүп алып издейли, тезирээк болот. Экиге бөлүнүп алып издейли, тезирээк болот. Бизди кызыктырган сөз бөлүнүп. Кайсы сөз ушуга каршы маанини билдирет? Биринчи вариант ажырап, экинчи вариант кошулуп, үчүнчү вариант жоголуп, төртүнчү вариант кабылып. Бөлүнүп, ажырап, бөлүнүп, жоголуп, бөлүнүп, кошулуп, бөлүнүп, кабылып. Албетте бөлүнүп деген сөзгө каршы маанини билдирген сөз бул кошулуп. Бөлүнүп, кошулуп. Дагы бир мисал. Ар бир иштин кемчилиги болбой койбойт. Бул кезектеги мисал. Бизди кызыктырган сөз кемчилиги. Ар бир иштин кемчилиги болбой койбойт. Варианттар. Каршы маанидеги сөздөр. Пайдасы, артыкчылыгы, жаңылыштыгы, күчү. Кайсыл сөз кемчилиги деген сөзгө каршы маанини билдирет? Пайдасы, кемчилиги, артыкчылыгы, кемчилиги, жаңылыштыгы, кемчилиги, күчү, кемчилиги. Албетте кемчилиги деген сөзгө каршы маанини билдирген сөз бул артыкчылыгы. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Бул лексикалык өзүбүздүн билимибизди текшерүүгө арналган
тест түрүндөгү тапшырмалар болду.